Kırgızstan'dan Evrasiyalı ekonomikalık birimdike toluk kanduu müçü olgonuna 100 gün boldu. Bu baylanıştuu o Rusya menen Kırgızstan ortosunda tüz baylanışta telegöprü uyuşuldu. Evrasiyalı ekonomikalık komissiyanın jıyınında iki taraptan oblus jetekçilerinin ökülderi, işkerler jana tiyeşilü mamlekettik organdardan kızmatkerleri katışıp, birimdik alkağındagı jagdaylardı talkuu alıştı. Ulanbek Dıkanbayev kenenirek aytıp beret. Кыргызстан Евразиялык экономикалык биримдикке толук кандуу мүчө болгонуна 19 ноябрда туура 100 күн болду. 12 августта Казакстандын президенти акыркылардан болуп келишимди ратификациялоо боюнча документке кол коюп, Кыргызстан ЕАИБтин курамына кошулган. Düzgünde bir top işler atkarıldı. Başkası Kırgızstan'da mıyzamları birimdiktin talaplarına dal geltirilgen. Hazırdağı ıngaylaşu işleri jürüdü. Kırgızstan YAEP'ke müçe bolup girgenden giyin Kırgız ekonomikasının önüktürüğü maksatında Kırgızstan-Orusya önüktürüğü fondu tüzülgön. Fondko 250 milyon dolar gelip düşüp cümşala başladı. Kırgızka-Rusiyski fond on начал работать. Kırgızstan-Orusya önüktürüğü bankı işte başladı. Kiçi jana orto biznesti karjılığa karajatlar bölünüdü. İki banka 600 milyon somdon berildi. Taktap aytkanda Ayıl Bankı менен Ириска банкынан акча берилет. Мен айта кетет элем, бизнесмендер, ишкерлер ушул банктарга мыкты долбоорлор менен келсе болот. Кыргызстандын ЕАЭБге кошулушунун 100 күндүгүнө карата Москва менен түз байланышта телегөпрө уюшулду. Евразиялык экономикалык комиссиянын жыйынына эки тараптан тең облус жетекчилигинин өкүлдөрү, бизнесмендер жана тиешелүү мамлекеттик органдардын кызматкерлери катышып, ЕАЭБтин алкагындагы жагдайды талкууга алышты. Телегөпрөгө 150'den ашык адам катышып, суроо жооп аркылуу пикир алмашуу жүрдү. Я представляю наших гостей в Москве. Это член коллегии ЕЭК, министр Евразийской экономической комиссии Даниил Турсунбекович Ибраев. Жыйында Евразия экономикалык комиссиянын министри Даниил Ибраев, учурда тарифтик жана тарифтик эмес башкаруу, салык салуу, миграция жааттарында көптөгөн көйгөйлөр бар экендигин белгиледи. Орусиянын аймактары менен Кыргызстандын өз ара мамилеси өзүнчө талкууланып, кыргызстандык ишкерлердин Орусиянын чекене түйүндөрүнө чыгуу мүмкүнчүлүгү каралууда. Даниил Ибраев, Орусияда Кыргызстандан өндүрүлгөн айыл чарба продукциялары бар, бирок аз көлөмдө экенин билдирди. Кыргызская сельскохозяйственная продукция на территории Российской Федерации почти нет. Кыргызстанда өндүрүлгөн продукциялар жок эмес бар, бирок аз көлөмдө. Ошол эле учурда жеңил өнөр жайда Кыргызстандан чыккан товарлар өз ордун таба алган. Орусияда аны баалашат, анткени сапаты жакшы экенин билишет. Ал эми Кыргызстандын айыл чарба азыктары аз, ал жагын жакшыртышыбыз керек. Мен бул жерде айтып кетейин, бизде өндүрүлгөн жер жемиштердин даамын татып көргүлөчү. Алар экологиялык жактан таза. Ал эми этти болсо айтпай эле коёюн, аны жесеңер башка этти жеңер келбей калат. Ошондой эле Ибраев ЕАЭБ мамлекеттеринде Кыргызстан өндүрүлгөн азыктардын кеңири таратууга аракет көрүшү керектигин айтты. Бизнесмендерге 180 миллиондуу рынокко чыгып, атаандаштык түзүүгө мүмкүнчүлүк пайда болду. Та продукция, которая сегодня производится в Кыргызстане, она будет Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияларга суроо талап жогору, бирок азыркы күндө аз келип жатканына байланыштуу анчейин билинбей жатат. Биз Кыргызстанда чыккан бардык продукциялардын сапатын билебиз. Ошондуктан биз соода жүгүртүү жолго салынышын күтүп жатабыз. Азыркы күндө кыргыз ишкерлери ишин кантип жөнгө салууну билбей турат. Абдан көп суроолор жаралган. Адистердин айтуусуна караганда, тоскоолдуктардын баары жоюлду деп айтууга эртелик кылат. Башында мыйзамдаштыруу иштери аткарылса, ушул тапта калган жумуштар жасалууда. Инфраструктура жагынан алсак дагы экинчи этап күтүп атабыз. Экинчи этапта азыр Москвада мамлекеттик контрактка кол коюулар менен дагы 7 өткөрмө пунктуна жаңы заманбап жабдуулар келет деп күтүлөбүз. 19 октябрда кыргыз-казак чек арасындагы фитосанитардык көзөмөл толугу менен алынып салынып, дагы бир тосмонун түйүнү чечилди. Биз Евразиялык экономикалык биримдикке киргенге чейин биздин Кыргызстандын фитосанитардык кызматкерлери же болсо инспекторлору Кыргызстан Казакстан чек арасында турушчу. Өткөн кирген өсүмдүк продукцияларын текшерип, документтерин текшерип, ошол жерден жалпы көзөмөл жүргүзчү да. Азыр Казакстанда инспекторлор текшербейт, биздики да текшербейт. Бияктан алат, текшерилет лабораториядан. Таза болсо фитосанитардык сертификат жазылат. Ал эми ветеринардык көзөмөл маселеси чечилбеген бойдон калып, бул багытта иштер жүрүп жатат. Орусия лабораторияларды жабдуу үчүн 200 миллион доллар бөлүп, лабораториялар жаңыланып, үчөө эл аралык аккредитациядан өткөн.
наши органы могли сами. Биздин тиешелүү кызматтар кайсыл уюмдардын же ишкерлердин эт азыктары ЭАЭП аймагына чыгышы керектигин аныкташы керек. Бул боюнча лабораториялар жабдылып, кызматкерлер окулууда. Бардык маселени бир маалда чече албайбыз, ал үчүн 2-3 жыл убакыт талап кылынат. Талдоочулардын пикиринде өлкөдө айрым тармактар аксап жатат. Быйылкы жылдын башында Кыргызстанда жеңил өнөр жай өндүрүшүнүн көлөмү дээрлик эке азайып, тигүүчүлүк багытка ЕАЭПтин эпкини тийди. Коңшу өлкөдөн уун азыктары кыргыз базарларын каптап, ата мекендик уун өндүрүүчүлөр чыгымга учурап жатат. Мал болсо арзандап кетти. Кыйынчылыкка кабылган фермерлердин бири Жеңишбек Норузбаев миңдеген баш байлаган малын сата албай чыгаша тартууда. Акыркы 3-4 айда ушундай баягы эттин баасы аябай түшүп кетип, Кыргызстанда бүт толук боюнча эч кандай мисалы эмелер болбой калды да. Жумуштун шарты. Даже азыр түрү эле кичине кымбат эттики, эме түрү эле малдыкы кичине мал кымбатыраак, эт аябай арзан. Сүрөмдө мындай самовой оборот жок болуп атат да бүт Кыргызстан боюнчачы. Ошол азыр эми баарын тең кармап эми билбейм эмне кылам. Дагы 2-3 ай кармайбыз го, эми сен асы кычакты күтөбүз да. Эмне кылабыз анан байлап атабыз. Адистер биримдиктин талабына жооп бергиде шарттар түзүлсө, кыйынчылыктар артта калат деген ишенимде. Мисалы, өлкө эт азыктарын чыгарууга шарт түзсө маселе чечилет. Эң биринчи талап шарт бул жанагы малдын ылаңы, ветеринардык абал. Биз ошону оңдошубуз керек да ветеринардык абалды. Экинчиси бизде жанагы ошо малды сое турган жана мал союучу пункттар, анан ошо малдын этин иштеткен жана эт комбинаттары болуш керек. Үчүнчү талабы бул жанагы лабораториялар. Ошо союлган малдын этинин сапатын анттай турган лабораторияларда алар мынакей азыр салынып атат. Лабораториялар бар. Бүгүнкү күнү алар аккредитациядан өткөн. Бирок ал лабораториялардын санын дагы көбөйтүш керек. Бул үчүнчү талап, төртүнчү талап жанагы логистикалык борборлор болуш керек да. Буга чейин ар кандай тоскоолдуктар жаралат деп айтылып келген. Бирок Кыргызстанда ЕАЭПке ыңгайлашууга карата көптөгөн жолдор иштелип чыккан. Себепчилердин айтымында Кыргызстан алдыда турган көйгөйлөрдү активдүү чечип келе жатат. Улан Бектиканбаев, Тимур Сүндүгалиев, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал, Жумагайрык.